Жалгыз ушул айымдардан Жамайка деген кызыбыз бар. Кана, кыргыздын айымдарына, кыргыздын акын кызына Жамайка Токонова жана Жылдызбек Төрөканов. Жамайка кеминден, бирок мына кечээ эле мына Кара Балтанын келини болуп, турмуш жолуна аттанып, айтышка көп чыкпай калды эле. Бүгүн сүйүнчү деп айтсак болот. Жамайка Токонова бүгүн биз менен. Жамайка, келиңиз. Жана обончу акын, Тогуз Торо районунан, Казармандан, казарманский братвадан Жылдызбек, келиңиз. Акын, сиздерде сөз, сиздерде. Калкыбыз самап калыптыр бүгүнкү акындардын айтышын. Кубаттап келдик биз дагы кутмандуу элдин жалпысын. Баарынан 10 мүнөт деген башында бизге 20 мүнөт бергиле, мына бул жалгыз кыздын бар күчүн. Бүгүн айтышчу жерим Асанбай, эми атаандашым Жамайкаң айтышалы такалбай. Карачы сүрөнү сонун элимдин мээримин төккөн апамдай. Келген соң ушул элден биз кетебиз кантип баталбай. Карындашым Жамайка, сен дагы акын эмессиң начардай. Үмүттүң элге төксөк деп үйлөрдө койдук жата албай. Эл күбө менин кебиме тартылып келдим элиме, мен да таланттың ичке каталбай. Мен дароо элең айтышка өтөйүн, жамаш Жамайка болду жупташым. Майра апам жолун улантып, сен болуп жүрсүң мыкты акын. Жагдайың маалым баарына, бүгүн жаман сөз ооздон чыкпасын. Бул эркекти жаман көрчү элең айтканда кептин кыскасын. Кандай сөз айтып турсаң да, бүгүн кадырлайм кыздын кырк чачын. Асанбайдан жолуктуң айтышам деп оолуктуң, таалайлуу элдин алдында тартышам деп оолуктуң. Агаң болуп турсам да, кээдең акыл айтып калчу элең адамынча сойуздун. Күйөөгө кеткенден бери бүгүн биринчи келдиң кайрылып, ага да калкым жакшылап бир алакан чаап коюшсун. Анан эркекти жамандап жүрүп, азыр сен эки эркек уулду болупсуң. Жең айтыштан калдык көрө албай деги бөксөрдүңбү, Жамайка? Же турмуштун ысык суугунан өкчөлдүңбү, Жамайка? Же колуңан бийликтин өткөрдүңбү, Жамайка? Эки уулуң, бир күйөөң, үч эркек менен жашайсың деги, сен өзгөрдүңбү, Жамайка? Ардагым агам Жылдызбек, өзгөрдүңбү деп дароо эле өзгөчө чыгат кебиңер. Күйгөндөн айтса Жамайка, анан күйүгүп чыгат демиңер. Кайнатам берген уруксат, коомдогу көйгөй айткын деп, анда кызыңар алга теминер. Колдоп жатса үй бүлөм, Жамайка эркин сезинер. Айтпаса эгер ооруну, ашкере болуп өлүмү аныгы ошондо сезилер. Каптап жатса педофил калк ичинде катыгын көрбөйбүң эмне көзүңөр? Чындыктың анан мен айтсам, чычалап чыгат сөзүңөр. Өзгөртөм дебей бир кызды, алгач өзгөргүлөчү өзүңөр. Жылдызбек байкем, ардагым, бул журт ырдайт деп мен турсам, бул жеке жашоомду какшанат. Баарын билем дегенсип, күйөөмдүң айтып мактанат. Абайлап ырда, Жылдызбек, азыр тамаша айтып койсоң да, тарыхтарда такталат. Өнүккөн заман эмеспи, өнөрүң баары сакталат. Мен таптым ырас эки уул, мээримдүү эне баркталат. Татыктуу берсем тарбия, талпынып өсөт жаш талант. Элине кылса кызматты, энеси кошо барк табат. Эртеңки муунга энемин мен эмне десең да башталам. Ал анткени, Жылдызбек, эртеңки муундун тарыхы бүгүнкү менден башталат. Саламатсыңарбы, улуу журт, саламым чыксын жалынып. Кыш чилдеде жазга окшош, кандай сонун жаңылык! Асанбай деген борбордо акындар үнү жаңырып, ак баталуу элибиз айтышты көздөй агылып. 29 тикенек жалгыз гүл болуп, ичинде Жамайка кызың табылып. Жык-жыймаң ошол эркектен Жылдызбекке кабылып. Ыңгайлашып олтуруп, жеке ырлардан төшөк салынып, батаңар балкыйынчы мээримге батаңдан чапан жамынып. Декреттен келген кызыңа демиңден тумар тагылып, пешенем турсун жаркырап, пейлиңден чырак жагылып. Жарышка түштүм эмесе, Жамайкаңды колдоп ал, жалпыңды келген сагынып. А, баракелде. Жамайка, убакыт, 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 Жамайка, убакыт, убакыт, убакыт. Жалгыз кызга туш болдуң, жамагыңды күч кыл да, жакшы сапаттың арттырып, жаманыңды күч кылба. Кыз деп мени кемситпей, кыйшаңдабай түздүр да, элимде ырдап жүрөсүң, элимди тыңдап жүрөсүң. Элиң үчүн, Жылдызбек, эмне кылдың 3 жылда? А, баракелде. Кана, Жылдызбек, жооп болсун, э. Сен даң акындан чыккан кептүүсүң, асылдан чыккан тектүүсүң. Антонимин айтканда аябай элең эстүүсүң. Тамашалап ырдасам, ушинтип ысырынып кетчүсүң. Эркектер менен негизиң айтышканга элең эптүүсүң. Анан гүл болгон менен, Жамайка, сен деле тикенектүүсүң. Ой, бул өзү айткандай гүл окшойт. Өнөрү мунун калайык, өчпөй турган гүл окшойт. Кайнатам бергенде уруксаат, бүгүн даң эркек аттууну булгактаганы жүр окшойт. Кайнатаң берсең уруксаат, алдагы аялынын тилинен чыга албагандын бир окшойт. Анан 3 жылдан эмне иш кылдың деп азыр элең айтып ырдадың. Суроо салып олтурсаң, мен жоопсуз кылбайм бул жагын. 3 жылдан бери, Жамайка, мен эмнени гана кылбадым? Сен агаңдын камын жейсиң да, экөөбүз буйруктан калдык жолугуп, бузулбасын кейпиң да. 3 жылда кылган ишимди санап берсем, бир бирден кайра мактанып атат дейсиң да. Анда жооп берейин, уккун да, сага атаандаш болуп чыктым да. Мен жөн эле тамашалап, кичине кадырын билем кыздын да. Башынан мени билесиң, байлана бербем 3 жылга. Улутка кызмат кыламын, ошол унтулгус миң жыл, 100 жылдан. Эми кыз деген назик татына мен кымындай чаң жугузбайм. Сенин кыз деген кымбат атыңа, кыз деген ыйык затыңа жаман сөз кантип айтайын? Жамайдай карындашыма Айтматов атам кеп айткан, адам болгула деп айткан, антпесең ажал келет экен, карабай каары жашына. Бирөөлөргө сын таксаң, бир күнү тиет башыңа. Эски адатыңды карматып, сен даң эркекке кеттиң асыла. Эркектерге элең асылбай, эмиң акылыңды айтып кой. Кечең интернетте хит болгон чечинген аял затына. Убакыт болду окшойт. Калыстар айтып атат, убакыт болуп калды дейт. Жооп берип койсун, э? Жооп берсин дейт. Калыстар тобу, биз баш ийели элге. Жылдызбек байке, каралдым. Жыйылган журттун алдында жылдыздай болуп жаналдым. Кайнатамды кеп кылып капаска неге камалдың? Кайнатам түшпөйт бийиктен, капарганы алалгын. Кадырлуу биздин атабыз бизди кабагы менен башкарат, касиетине каналдым. Ал тургай улуу пайгамбар катынга эрегишкенин кай тарыхтан табалдың? Атамдай бийик болсун деп мен атамды мисал салалдым. Бир катын болсо сен үчүн ал бейиши болот аялдын. Барктанып мендин атамдай байбиче менен балдарды бактылуу кылып багалдың. Сыздатып жүрүп сай сөгүн, сен дагы аял затынан жаралдың. Баракелде, баракелде. Жамайка Токонова жана Жылдызбек Төрөканов. Эме Жамайка дагы төгүлөйүн, ачылайын деп турган кез бар эле. Биз кичине убакыттан сизди кыскартып койдук окшойт, кечирим сурайбыз. Бирок сиз случайно финалга өтүп кетсеңиз, ошондо анан мындай мощный эле кылып. Ооба, мен жок, сиздерге эме жок, калыстар тобуна жанында отуруп алып бир аз мен чымчып атышат да менчи. Жамайканы айтам, Жамайка, эгер финалга өтүп кетсеңиз дейм, ана дагы жакшыраак ачат э. Жамайкага бир кол чаап коелу, кайнатасына. Кайнатасына түз эфирден салам Дубай жолдоп коелу. Кайната, рахмат сизге. Ушундай бир келинди биз жөнөткөнүңүзгө. 8-жуптан 2-1 менен Жылдызбек Төрөканов жеңип кетти. Жамайканын кайнатасы чалып койду окшойт э. Бир жолу чыгардым анан. Айтор билбейм, калыстар тобу 2-1 деп чечти. Жамайка өтпөй калды.